Ассалому алейкум, туугандар. Мына Көк Таш, Аксай айылдарынан чыгып, мына Баткенге жол алдык, туугандар. Мына Баткенге жол алганда, мынау биздин талааларды карап, ушундай тамшанасың да. Конечно, ушундай эч нерсе отургузулбаган бош жерге ким гана кызыкпайт, туурабы? Мына соседиңдин бир жери бош болсо, анан: «Эй, сосед, эмнеге, эмне эгесиң быйыл?» — деп сурай бересиң го. Ошондой эле да. Мына о наркы бетти Чаркух деп коет. Чарку Тажикстандын территориясы, нарыкта турат ылдыйда. Мына ошолор Чаркух айылга карайт. Кышлакы Чаркух дейт. А мына болсо бул биздин Кыргызстан мамлекетибиз. Мына Көк Таш айылы бүттү, ушул жерден Көк Таш бүтөт. Миң Өрүк. Анан Миң Өрүк башталат. Ошол жак Тажикстан, буягы Кыргызстан. Мурда тополоң болбойт эле, тажиктардын баардыгы мына кыргыздардын аксакалдары менен дос эле, жаштар менен жаштар дос эле, футбол ойнотулат эле, волейбол болот эле. Базары, базары. Мазары, базары бир эле. Бул мынау сасыган, ит эмген саясатчылар чыкты дагы, бар жокту сасытты да бул акмактар. Булар саясий очко топтош үчүн о жерди бул жерге, бул жерди ал жерге алмаштырамын, антем мынтем деп, ушунун эмесинен ушундай болуп атат да. Мынаны карагыла, мына сонун бактар. Мына ушундай кылып ушул жактын баардыгына сууну аз иче турган жакшы сорттогу өрүктөр, анан бадам, мисте, ошолорду отургузуш керек. Мына сууну мына жерден, мына каналдан бул жака тартып сугарса болот. Баардык жолдорун карап, возможностьтордун, мүмкүнчүлүктөрдүн бирин коюп жибербестен аракет кылышыбыз керек да. Мына ушундай, туугандарым. Азыр биз Лейлектен кайттык. Баткенде бактабат болот, ошол Баткендеги бактабатка жөнөдүк. Кудай кааласа, Баткенде бүгүн конуп алып, Баткенде эмес, биз Суу бою Карабак деген айылга кетип атабыз. Баягы Абдүшүкүр Нарматов устаздын, дамланын айылына кетип атабыз. Кудай кааласа, ошол жактан дагы тартып беребиз. Ал жерде суунун ар жагы эле Тажикстан, ар жагында эле уже Тажикстан, өтө жакын. Көрсөтүп беремин ошол жака барганда. Азыр мына кетип атабыз. Мына биз жана чыкканда, Исфанадан чыкканда, бар жок кар жаап, жөн эле кар басып калды эле. А бул жерге мына кайра жаз болуп калды, кайра жаз, лето болуп калды да. Картада бул жерде Тажикстан деп көрсөтүп атат да. Картада ошол баягы эмелер, картографтар дагы ушуну түзгөндө баягындай Кыргызстан менен макулдашпай эле түзүп койгон. Ошо картографтарды дагы жоопко тартыш керек. Андай кылышка эч кимдин акысы жок. Муну бизден сураш керек: мына жерлер кимики? Мына приграничный жер болгондон кийин катуу мындай талдап, талкуулап, анан кийин аныгына жетип, анан чыгарыш керек да. Анан жөн эле бадырың саткан тажик келип эле меники десе, жазып берип кое бербей, туура эмес да. Мына, туугандар, Кыргызстандын жери керемет. Мен баардык райондордо болуп келдим, туугандар. Кыргыздан, кыргыз адамдар баардыгы бирдей, баардык райондо бирдей, эч бир ашык кеми жок, окшош экенбиз. Мен көп жерде отуруп ушуну айтам да, кыргыздар бири бирибизге аябай окшошпуз деп. Мына, туугандар, ландшафтты карагыла кандай. Ушундай таштак, ушундай суу жок жерлерде. Адамдар жашап атышат. Мына ошол 26 миллиард сомду мына ушул жерге суу чыгарганы салыш керек. Мына ушул жерлердин баардыгына канал.